Президенттин жакында жарлык чыкпадыбы, маркумдарды узатуу жана сөөгүн жерге коюу боюнча. Ошонун алкагында жаңы мүрзө шарттары менен мына биздин ушул атайын ишкана бар. Мына асфальттар төшөө болуп, түнкү жарыктандыруу, бүт маселесин түзүштү да. Бул азыркы маалыматтар боюнча бул көрсөтүү 50 жылга жетет деп атат. Бирок көзүбүз көргөндөй, шаар чоңоюп атат, элдин саны көбөйүп атат дегендей. Ошон үчүн биз стратегиялык, 50 жылдык, 100 жылдык стратегиялык пландын негизинде иш алып барайлы деп атабыз. Толук көзөмөлгө алабыз жарлыктарына. Мына видео көзөмөлдөр коюлат, мрамор, граниттер коюлбайт, бүт баарын жыгачтан кылып өзүбүз көзөмөлдөйбүз. Бул тегеретте бүт тосмо менен тосуп койдуң, э? Ооба, бир тоо ушул ылдый полный тоо тосулду. Ылдыйдан бүт мындай по периметру жанагындай кылып жылуулап. Ооба, полный айнек кылабыз. Башка жакта кээ бир жерлерде бар го, жакшынакай кылып жылуулап, кышы жайы эме колдонгондой кылып. Жок, молодец, жакшы, жакшы болуптур. Бул контейнер эмнеге бул? Бул немеге, инструменттер коет го. Там бүт нерсени. Баягы керектүү нерсенин баары. Ооба, керек. Канча гектар вообще бул жерде? 13 гектар. 13 гектар, э? 13 гектар. 5 жылга жетеби? 50 жылга жетет. 13 гектарбы? Жакшы болуптур. А то проблема болуп атты эле баягы да, тияк өйдө ылдый болуп атып, бербейбиз, бербейбиз, тигүү деп атып. Ошол жол менен деле чыкса болот, анан бияктан деле чыкса болот экен. Эки жол бар экен да, альтернативный. Ошо эки жагы менен чыга берсин, а бул жерде өзүнчө жерден тосуп койгула, керектүү убакытта кирип чыккандай кылып. Жок, жакшы, жакшы болуп калыптыр. Жакшы болуптур баары эле, как раз эл ыңгайлуу болуп, шарт түзүп.